Анда англосактар жок, анда демелер, галлдар, могу француздардын ата теги галлдар, токойдогу жашаган элдер. Токойдо жашаган элдер. Ошолорду басып алышкан римдер. А негизи орустардын жанагы ырым жырымдары, жанагы табыттары, эмелери бүт окшош да биздин. Просто булар христиан болуп кеткен, биз мусулман болуп кеткенбиз. Толтура. Жок, ошонун эң эле жөнөкөйдүчү, Эдис аке, эң эле жөнөкөйдү азыр бир студент кыз келип сурап атпайбы менен: «Могул эстелик ким?» — дейт бул. Ошол да. Эми ошол мына сиз азыр кайсы векти айтып атасыз? Биз аны жөн эле коебуз мына. Могу кечээ күнү 90-жыл, 95-жылы, 80-жылы жүргөн кишилерди эл тааныбай жатыр мына. Бизде пропаганда деген вообще ноль экен да. Пропаганда деген вообще, по идее, пропаганда болуш керек да. Бул кереметтүү нерселер унутулбай, үзүлбөй, үзгүнтүккө учурабай, айтылып, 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 айтылып туруш керек. Деп туруп туруш керек. Обсуждение болуп туруш керек, айтып.